Президент Сооронбай Жээнбеков Ирандын Карат шаарындагы Фатх Ава Майданында боен кучагынын куйругу учурагандан улам жарандардын курман болгондугуна байланыштуу Ирандын президенти Хасан Роуханиге көңүл айтты. Карат шаарындагы Фатх Ава Майданында учактын куйругу учурашынан жарандардын курман болгондугу тууралуу суук кабарды терең кайгыруу менен кабыл алды. Кыргыз элинин атынан жана жеке өзүмдүн атымдан каза болгондордун үй бүлөлөрүнө жана жакындарына көңүл айтып, кырсыктан жапа чеккендердин тезирээк сакайып кетишин каалайм деп айтылат мамлекет башчысынын көңүл айтуу телеграммасында. Социалдык тармактарда белгисиз бирөөлөр тапанча менен асманга ок аткан тасма тарады. Ички иштер башкармалыгы окуя Ош аймагында катталгандыгын, асманга ок чыгарган жаран табылгандыгын билдирди. Аны менен кошо дагы бир канча бала милиция бөлүмүнө жеткирилген. Жаштар изюм кафесинде туулган күн өткөрүп жаткан, сыртка чыкканда алардын бири асманга ок чыгарган, бирок андан эч ким жаракат алган эмес. Учурда иликтөө иштери уланууда. Кече түштөн кийин куткаруучулар Жалал Абад шаарындагы Батырдын жабылган эшигин ачкан, үйдө 70 жаштагы эркек адамдын денеси табылган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өкүлдөрү сөөктү милицияга өткөрүп берди. Өткөн суткада куткаруучулар жабылып калган эшикти ачып берүү боюнча 3 жолу жардамга барган. Кыргызстанда браконьерлерге каршы күрөшүү үчүн 2,280,000 сомго 8 даана дрон сатылып алынды. Бул туурасында Айлана Чөйрөнү коргоо агенттиги билдирди. Жаңы жабдуулар токойлордун биологиялык коопсуздугун сактайт. Ал 10 килограммга жакын жүктү көтөрө турган 8 моторлуу аппарат. Квадрокоптер токойлордо бактарды кыюу, жапайы жаныбарларга мыйзамсыз мергенчилик кылуу жана башка нерселерди сүрөткө тартууда колдонулат. Камера видеолорду 4K форматында тартып, ошол учурда эле телефонго же планшетке транс. Дрон абада 30 мүнөткө жакын учуп жүрө алат. Ошондой эле бул дрондордун жардамы менен токойлордун абалын жеринен сүрөткө тартууга, өрт, жаман курт кумурскалары менен күрөшүү жана жапайы жаныбарлардын эсебин чыгарса болот. Караганды облусунда белгисиз адамдар мамлекеттик охотзоопром мекемесинин инспекторлоруна кол салды. Анын кесепетинен бир адам каза тапты, дагы бири олуттуу жаракат алды. Бул туурасында Токой чарба жана жаныбарлар дүйнөсү комитетинин басма сөз кызматынын катчысы Сакен Дилдахметов билдирди. Маалыматтарга караганда окуя 13 январ күнү кечке маал болгон. Охотзоопром мекемесинин инспекторлору Нура районунун аймагында жүргүзгөн рейд учурунда мыйзамсыз атылган 5 бөкөндүн этин тапкан. Андан соң инспекторлор из кууп мамлекеттик номуру жок 2 жол тандабасты байкап, алардын бирин токтоткон. Инспекторлор унааны текшерип жатканда анын ичиндеги бейтааныш адам каршылык көрсөткөн. Натыйжада бир инспектор башынан жаракат алып, каза тапкан, экинчиси ооруканада. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.